Кыргызстандын ИАЭП өлкөлөрү менен соода алакасы барган сайын жакшырууда. Бизден уюмга мүчө мамлекеттерге азык-түлүктүн түрлөрү, өндүрүш жабдуулары жана кейчи бренди менен кеңири таанылган кийим-кече жана башкалар сатка чыгат. Алсак, 8 айда уюм алкагында жүргүзүлгөн сооданын көлөмү 3,8 миллиард доллар болду. Салык кызматы ИАЭПке товарларды экспорттоодо коштоочу документ болушу керектигин эскертет. Ансыз товар өндүрүп, саткан тарап ар кандай тоскоолдуктарга кабылышы мүмкүн. Ал документтерге төмөнкүлөр кирет. Экспорттоочу менен алуучунун ортосундагы келишим, анда бүтүмдүн предмети, баасы жана жеткирүү шарттары, аткаруу мөөнөтү, эсептешүү формасы жана тараптардын укуктары менен милдеттери көрсөтүлөт. Эсеп фактурасы, анда сатуудан түшкөн акча, товарларды, жумуштарды жана же кызматтарды сатууга байланыштуу кыйыр салыктардын суммасы жана башка милдеттүү маалымдаректер көрсөтүлөт. Эл аралык товардык транспорттук коштомо кагаз. Бул документ товардын ар бир партиясын коштоп жүрөт. Анда жүктүн саны, салмагы жана комплектүүлүгү боюнча сандык маалымат камтылат. ST1 формасы боюнча келип чыгыш сертификаты. Сертификат алуу үчүн Соода өнөр жай палатасынын алдындагы кыргыз экспертизага кайрылып, жеке ишкердин же ишкананын күбөлүгү, өндүрүштү тастыктаган документтер, технология, ижара келишими, жабдуулардын тизмесин тапшыруу керек. ST1 сертификаты жөнөтүлгөн товардын ар бир партиясы үчүн таризделет. Фитосанитардык же ветеринардык сертификат. Бул документтер азык-түлүк жана айыл чарба товарларын экспорттоодо талап кылынат. Экспорттук лицензия. Мамлекет тарабынан берилген жана экспорттук көзөмөлгө алынган айрым товарларды ташып келүү, ташып чыгуу же транзитке уруксаат берүүчү расмий документ. Ал мамлекеттин товарды белгилүү бир мөөнөткө өткөрүп берүүгө макулдугун тастыктоо үчүн зарыл. Бул талаптарды сактоо ИАЭП өлкөлөрүнө товарларды экспорттаган учурда кечигүү жана башка маселелерди болтурбоого мүмкүндүк берет. Ишкерлер товар коштоочу документтердин толук топтомунун болушу мыйзамдуу, тез жана ачык айкын экспорттун кепилдик экенин унутпашы керек.